Жеңил формадагы ооругандар кайрылат деген Бишкектеги күндүзгү стационарларда 8 адам каза болду. Убактылуу 9 стационар ачылды. Апта аягында болсо кайрылгандардын саны мурдагыдан азайганы айтылды, бирок ал жерлерде медициналык жабдыктар менен дарыгерлердин жетишсиздиги чечилген жок. 11 июлга карата Кыргызстанда коронавирус жуктурган фактылар 10 миңге чукулдады. Алардын 3236'sı айыгып чыкса, 125'i каза тапты. Республикалык штаб таратып жаткан бул расмий маалымат канчалык чындыкка дал келери белгисиз. Анткени өпкөнүн кагынып оорусунан каза болгондордун саны 382'ге жетти. Дарыгерлер бул өпкөнүн кагынуусу менен коронавирус бир эле оору деп жатышат. Андыктан атын өзгөртүп адамдардын башын айлантпай, оору тууралуу так маалыматтар берилиши керек болчу. Муну саламаттык сактоо министрлиги дагы моюндаганы менен иш жүзүндө аткарышы элек. Суранат элек, келип жардам берсеңиздер, жетишпей атабыз. Раштар чындыгында аябай жетишпегенде, илагыдай эле ал болуп кетет. Олуттуу тапшырмалар берилгенине карабай дары-дармектердин баасы асман чапчып баратат. Финансы полициясы бааны жогорулаткандарга карата сотко чейинки өндүрүш ишин баштаганын, мыйзам бузган фарм компаниялардын аталышы жарыяланарын билдирди. Мындай эскертүүлөрдөн майнап чыга элек, экинчи тараптан вируска каршы дары-дармектердин кору даярдалбагандыгы белгилүү болду. Бейтаптар дары таппай карайлап жатышкандыктарын айтып даттанышууда. 2 күндөн бери жана гепарин деген дарын анан курантил деген 2 дарыны издеп таппай жүрөм да. Гепарин шаар боюнча жок экен. Элементтен аспирин жок. Хотя мына сырый кылышкан балдарга витамин ичип турууга поддерживающий десем, витаминдер жок экен азырчы. Анан кийин өкмөт эмнени карап жүргөн мурда ушундай. Камерасы жок аптекага киргенде ар бир дарыны 10 сом, 20 сомдон даже жанандай кымбат дарыларды 500 сомго чейин кымбат айтып атат. А камера менен киргенде ошол дарылар теңбе-тең баасы түшүп арзан айтылып атат да. Ремантадин биовит мурда 60 сом болсо, азыр 121 сом. Ацетил салициловая кислота 5 сом болсо, азыр 9 сом. Ардибол 400 сом болсо, азыр 710 сом. Тайлалхот 236 сом болсо, азыр 272 сом. Спрей 480 сом болсо, азыр 610 сом. Ингалипит аэрозоль 86 сом болсо, азыр 136 сом. Парацетамол 5 сом болсо, азыр 8 сом. Кыйчалыш кырдаалдан өзүнө жеңил пиар жасагысы келгендер дагы четтен чыгууда. Алардын бири төрага Дастан Жумабековдун аптекаларды кыдырып дарылардын баасын сурап жүргөнү акылсыздык деп бааланды. Анткени өзүнүн ыйгарым укуктарынан пайдаланып элдин капчыгын каккан фарм компаниялардын жетекчилери менен жолугушуп маселени чечсе болмок. Бирок төраганын дарымети канча сом деп баа сураганга гана жете төңдү. Жөнөкөй сатуучуларды тилдеп койгондон андан мүнүс чыкпайт төрага. Төрөгөнүн авторитети деңгээли огой деп түшкү деп айтышкан. Керек болсо жанагыларды чакырып алып туруп тиешелүү тапшырмаларды бештейби, ошолордон сурабайбы, эмнени карап жүрөсүң? Керек болсо ошо аптекалардын чоң магнаттарды чакырып алып туруп ошол менен сүйлөшпөйбү? Могундай оормалда силер бур эмес кылып атасыңар, могундай кылгылар депчи. Бул деген эң мындай дешевый пиар болгондуктан ошондо баары аптекаларды түшүндү. Бул деген эми бул деген спикердин жумушу эмес керек болду. Бул деген спикердин жумушу эмес. Мына премьер министр кыдырсы, мына президент кыдырсы, мына спикерге эмне болот? Кайып болот жүргөн спикерге. Илдет Бишкекте көч алып, орунун очогу бойдон калды. Аймактарда дагы күн санап сандар көбөйүп жатат. Мындан улам өлкө башчысынын айтуусунан кийин облустар аралык каттамдар токтотулуп, тояш жана топ-топ болуп эс алууларга тыюу салынды. Ар бир облус өз аймагына бир катар чектөөлөрдү киргизди. Алгачкылардан болуп Баткент сырттан киргендерге эшигин жапты. Андан соң Талас 2 жумага, Ысык Көл 10 күнгө жабылды. Республикалык деңгээлде дагы чектөө чечимдери кабыл алынды. 9 июлдан тарта облустар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай, облустун ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды. Болгону облустан облуска кирүүгө чектөө бар. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Ошондой эле өлкөнүн 40 районунда кошумча стационарлар уюштурулду. Эми кошумча дарыгерлер жана санитардык кызматкерлер жетишсиз болууда. Өкмөт эс алуудагы дарыгерлерди жардамга чакырып 70 миң сомго чейин айлык акы төлөнөрүн убада кылды. Роза Акматжан кызы Бактияр Асылбек уулу 7-канал Жумалык үчүн.